Саламатсыңарбы? Эфирде Политклиника медиасынын сереп берүүсү. Аны мен Кымбат Турдубекова алып барам. Кыргызстан вакцинаны кандай негизде тандап алыш керек? Биз бүгүн ушул теманын айланасында сүйлөшөбүз. Бизде конокто медицина тармагындагы эксперт Айбар Султангазиев болмокчу. Саламатсызбы? Кош келипсиз биздин студиябызга. Эскерте кетүүчү жагдай, бүгүн бизге саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев дагы келем деп убада берген эле, бирок өзүңүздөр көргөндөй эфирге келген жок. Айбар мырза, айтсаңыз, негизи эле ушу Кыргызстанга вакцинанын кайсы түрү керек? Вакцинаны кандай негизде тандап алышыбыз керек? Эң биринчисинен жанагы биздин Кыргызстан жанагы Ковакс деген ВОЗдун системасына кирген. Аякта азыр 9 түрлүү вакциналар каралып жатат да, бирок көбүнчөсү алар азырынча жанагы клиникалык изилдөөдөн толугу менен өтө элек да. Анын ичинде 3-4 бар. Азыр мындай даярраак деп койсок болот да. Бирок эң биринчи жанагы Pfizer'дын вакцинасы, Moderna деген вакциналар, ВОЗ деген спутникти деле карап атат, Россиянын вакцинасын. Ошол 3-4 вакцина айласында сөз болуп атат да азыр. Биринчисинен мына азыр уктуңар, ошо Pfizer'дын вакцинасы боюнча бизге документтер келген Саламаттык сактоо министрлигине, бирок андан кийин биздин министр ошо азыр аны ала албайбыз деген маалымат чыгарды. Эмне себептен бул вакциналар жанакы 70 градустан 0-дөн ылдый болуш керек да, ошондой холодильникте сакталыш керек. Ал ошол жол менен келиш керек, ошондой холодильниктер менен. Бул жакта мындай областтарга таратканда ошондой жол менен таратылыш керек. Анан транспортировка кылганда ошонун баарын холодовой цепь деп коет, ошонун баарын сакташ керек да. Бул жагында эми негизи биринчи санагандары кичине же министрдин сөзүн туура эмес айтып коюшту, же өзү жаңылып калды. Негизи биринчи санаганда 1,2 жаран негизи вакцинадан өтүш керек. Ал жанакы дарыгерлер, хронический оорулар менен ооруган кишилер, жанакы милицияда, аэропортто кызматкерлер деген кишилер өтүш керек болчу. Бирок Pfizer'дин толугу менен аны менен өтпөйт. Андай сөз болгон жок да. Негизи ошондой биринчи этапта 1,2 жаран өтүш керек. Бирок кайсы вакцина менен өтөт, ал өзүнчө сөз болуш керек да. Мындай маалымат боюнча ошо Ковакс жолу менен 15.000 доза келмек экен. Ошо Pfizer'дин вакцинасы. Ошо 15.000 доза алыш үчүн негизи канча холодильник алыш керек болчу деп азыр кайта маалымат берип атышат да. Суробалдиев ошондой кечээ айтты. Анын үчүн $2 миллион кетириш керек экен. Бизде ошончо 15.000 доза алыш үчүн эле $2 миллион биз кетире албайбыз деген сөз оңдоп кетишти да. Ошол себептен ошо 3 вакцинаны айтып кеттим. Эң мындай холодовой цепь бизге лайыктуураак, бизде оборудование мындай бар да, ошо спутник эле жарайт экен. Бирок бул спутниктин арасын спутник жөнүндө негизи көп сөз болуп атат да. Эмне себептен? Россия бул вакцинанын шашып ишке киргизди да. Толугу менен изилдөөлөрдү бүтпөй, абдан кыска жол менен. Ошо себептен бул мындай коопсуздугу, адамдын өмүрүнө кандай зыян келтирет, аны толугу менен маалымат жок да. Ошо себептен бул спутник жөнүндө көп сөз болуп атат бүгүнкү күндө. Баасында караганда ошо 3 вакцинанын арасында спутник эң арзан. Аны деген -18 градуска чейин сактаса болот. Андай анча-мынча бизде оборудованиялар бар деген сөз айтып атышат да Саламаттык сактоо министрлиги. Ошол себептен ушул вакцина тартып жатышат бүгүнкү күндө. Саламаттык сактоо министри Pfizer
вакцинасын алуудан ушу муздаткыч жок деп баш тартып атпайбы? Анан бекер берилип аткан вакцинаны алуудан баш тартканыбыз туурабы? Балким кандайдыр бир жолдору бар эле. Бул жагы мындай да, эми мына бүгүн маалымат чыкты, жанакы шайлоого 500 миллион сомдон ашык кетиптир. Ал деген бийликти мындай орнотуш үчүн. А бул жерде канча биздин 6 миллион жарандарыбыз бар, ошолордун өмүрүн сактап калыш үчүн 2 миллион доллар деген ал 160 миллион сом. Ошол акчаны таппай жок деп коюшту да. А негизи силер билесиңер, баардык жакта маалымат жүрөт, 300 миллион доллардан ашык мына былтыр жайында, күзүндө биздин донорлор берди эле. И бул орусча айткандай приоритет каяка коюп атабыз? Алдына биз эмнени коюп атабыз? Биздин жарандарыбыздын өмүрүнбү, же бийликти, башка нерселер керек жоктуу нерселерге кээде табылып калат акча. А бул азыр эң биринчи орунда турган биздин экономиканы көтөрүш үчүн, биздин элдин ден соолугун биринчи, өмүрүн сактап калыш үчүн 2 миллион сом доллар кетириш керек болуп атат да. 15 000 доза болобу, канча болобу, биз болгон күчтү ошол тарапка салышыбыз керек да. А азыркы айтылып жаткан сөздөр башканы көрсөтүп атат да. Эл деген ошондой ойлонуп калат. Биз былтыр мына жайында көрдүк элек, июль айында эмне болуп атты. А бул эмне себептен? Эң биринчи мына азыр мурунку каржы министри, ошо каржы министрин Жээнбековну чакырып атпайбы Финполго? Эмне себептен? Алар убагында бюджеттен саламаттык сактоо системасына акча бербей коюшкан. Биз канча чырылдап айтып жүрдүк элек, май айына чейин болгон 30 миллион эле сом берилген. Андан кийин ошол себептен мындай даярдык жок болуп калды да. Азыр деле ошондой болуп атат. Азыр деле булар донорлордун көзүн карап көнүп калышкан. Балким ошол жактан бирөө береби, эмне өзүбүздүн бюджетибизден, өзүбүздүн чөтүрөбүздөн чыгаргыбыз келбейт да. Негизи ушул Pfizer вакцинасынан баш тартаардан мурда балким депутаттардын кароосуна, коомчулуктун талкуусуна алып чыкса, балким акча каражат табылып калат беле. Бул жерде мындай да талкуу жок эле. Эң биринчи өкмөттүн мындай милдетине жазылган биздин кыргыз элин өмүрүн, ден соолугун сакташ. Эң биринчи милдет. Ошондой да. Ошон үчүн булар эч нерсесине карабай, кредит алабы, эмне кылабы, каяктан табабы, ушул мүмкүнчүлүктү вакцинаны кылыш үчүн булар түзүп бериш керек. Бул жерде кандай талкуу болот? Азыр деген биз көрүп атабыз, канча экономикабыз токтоп калды, ооруканалардын баары нагрузка менен иштеп атат, канча бюджеттен чыгаша кетип атат, дарылар алынып жатат. Мына өлүп калган, өтүп кеткен кишилерди айтып атабыз, эми анын саны көбүрөөк. Бирок тирүү калгандар, ооруп чыккандар, мына мен деле ооруп чыктым, баардыгыбыз эле көп адам ооруп чыкты. Ден соолук начар болуп калат. Мурункудай жумуш жасай албай каласың. Бул деген экономикага таасир берет. Ошол себептен бул жакта эч нерсени ойлобой, эң биринчи болгон шартты түзүп бериш керек да. Ошондо болгон шартты түзүп, ошол вакцинаны сактаганга, муздаткычты алганга бир каражат табыш керек эле да, муздаткыч болобу, жанакы ошондо атайын муздаткыч машиналар бар. Транспортировка болгон, аны да алыш керек. Бул деген эми бизде калат да. Калчу окат, жанакындай биз мындай да, жана шайлоо айтып атпайбызбы, агитаторлорго төлөштү, тиги комиссияларга төлөштү, баннерлерди чыгарышты, баарын жок кылышты. Бул кетип калган акча. А бул эми биз кала турган окат да. Муздаткыч алсакпы, машина алсакпы, андан кийин деле пайдасы тиет да.
Центр иммунопрофилактики бар, алар атайын абдан сонун деп калышмак. Жетишпейт бизде толугу менен мына вакцинаны алганга. Алар деген мындай партия менен алып келишет, анан тез таратып, эмне себептен областтарда ошондой шарттары азыраак да, райондордо. Вакцина бул деген мындай живой микроорганизм. Муну атайын бир шартта сакташ керек да. Болбосо өлүп калат, пайдасы жок болуп калат. Жок дегенде. Бирок ошол эле учурда коомчулук арасында айтылып атпайбы, -70 градустагы муздаткычта сакталыш керек деп атат. Бирок бир айдын ичинде кадимки эле муздаткычка сактап келип вакцина. Бир ай эмес, 5 эле күн. Койсо болот деп атпайбы? Жок, 5 эле күн кадимкидей холодильникте, морозильникте 5 эле күн сактаса болот. Бул жерде абдан мындай бир күчтүү логистика болуш керек да. Эгер аны албай деле алып келебиз деген, аны 5 күнүн ичинде эме элестеткиле бир 20 000 доза алып келсе, 5 күнүн ичинде аны алып келип, түшүрүп, аны 5 күнүн ичинде илин баарын сайып салыш керек да. Канча деген пункттар даяр болуш керек. Анын баардыгы областтарга алып барыш керек. Аякта дарыгерлер иштеш керек. Баардыгы алар суткалап иштеш керек да. Ошол себептен бул эми мындай абдан рискованный жол да. Бул жол менен барган болбойт. Муздаткычтарды алыш керек. Сөзсүз болбой эле бул жылы болобу, эмки жылы болобу 1 миллион 200 адам деп атышат, андай эмес. Жок дегенде 5 миллион адам ушу вакцинациядан өтүш керек. Биз азыр мына бир сыра ооруп чыктык, анан 7-8 айдан кийин эмне болот биз билбейбиз. Мына мен өзүм деле 2 жолу оорудум. Кайталап ооруганда оорураак өттү да. Кандай болот биздин негизи элдерибизде биз билбейбиз. Бул жаңы вирус. Экинчи, үчүнчү жолу оорубай беребизби? Канча ден соолук кетет? Мен ойлойм, мен организм чыдабайт үчүнчү жолу. Ошол себептен илдин баардыгы вакцинадан өтүш керек. Анан биз ушул Pfizer вакцинасынан баш тартканыбыз менен Кыргызстан кайра эле ушу Россиянын президенти Владимир Путинге Спутник В вакцинасынан 500 000 дозасын сатып алуу тууралуу кат жолдоду. Анан биз ошол вакцинаны сактаганга бизде холодильниктер, муздаткычтар барбы? Бул жакты эми баардыгы эле айтып атышат. Негизи элестетиңиз, азыр дүйнө жүзү боюнча 7 миллиарддан ашык адам жашайт. Ошонун баарын вакцинация кылыш керек. Бир жолу эмес, 2 жолу. Жок дегенде 14 миллиард доза вакцина керек. $20 $50 чейин турат да. Канча деген акча. Негизи сөзсүз бул фарм компаниялардын арасында азыр конкуренция болуп атат, бизнес болуп атат да, өзүнчө бул. Бул жактан российский спутник, алардын фарм компаниялары абдан мындай агрессивный жол менен жүрүшөт. Аларды мамлекети колдойт, Россиянын компанияларын. Башкалар деле Pfizer'дин Moderna'nын деле баардыгын өзүнчө бир лобби болуп атат да азыр. Түрткүлөп жатышат. Биз негизи эми Россиядан көбүрөөк мындай зависимость бар да, көз каранды бар. Биз ошол себептен сөзсүз Россиянын сөзүн тагыраак аткарабыз да. Мен ойлоп атам, аякта азыр сүйлөшүүлөр болуп атат. Президенттин администрациясында сөзсүз ошол жөнүндө сөз болуп атат. Анан кимдин биз болбой эле, мен ойлойм, ошо спутник жака көбүрөөк оонайбыз да. Анан булар башка жагы Pfizer'дин баасы $50 ашык бир дозасы. Спутник арзаныраак.
Pfizer эми 15 000 берет экен. 15 000 берген ордуна лучше вообще бербей койсун. Берсе 150 000 бериш керек. Жок дегенде. Ошондо мындай 15 000 адамга вакцина кылганда ал сезилбей калат. Коллективный иммунитет деп коюп атпайбыз. Улуттук иммунитет болбойт. Жок дегенде биз бир 3 миллиондон ашыгыраак жарандарды вакцинация өткөрүшүбүз керек да. Израилди карасак, алар мурдагы күнү 20%ке жетип калды да. 20% жарандарын баарын уже вакцинация кылып коюшту. Ооруган кишилер азайып баштады. Бат эле. Өлүмдөр азайып баштады. Ошондо сезилет да. 15 000 доза эчтеке болбойт. Ошон үчүн Pfizer менен сөзсүз сүйлөш керек. 150 000 доза жок дегенде беришсин. Ал бир. Бул мамлекеттин, өкмөттүн күчүн көрсөтөт да. Эмне себептен мына Израиль бардыгын жарандардын баарын азыр камсыз кылат. Алар мамлекети күчтүү, каражат бар. Биз сатып алабыз дешти. Фарм компанияларга берип коюшту, төлөп коюшту акчасын. Норвегия барды мамлекеттер Евросоюзду карасак, ошондой жол менен баратышат да. Тиги Трампты мына эми кетти, ал былтыр эле күзүндө ошо изилдөө өтүп атканда эле ошо компаниялардын бардыгында контракт түзүп коюшкан. Бизге 300 миллион доза бересиңер деген сөз менен. Ошондой күчтүү мамлекеттер ошо жол менен баратышат да. Анан бул спутник вакцинасы клиникалык изилдөөдөн толук өтүп элек да. Бул жагынан алганда кооптуу болуп калбайбы? Мисалы, клиникалык изилдөөдөн толук өтүп элек вакцинаны алганыбыз. Мындай да, мен буга деле абдан макулмун. Негизи болушунча аракет кылыш керек жанакы Pfizer, Moderna вакцинаны алыш үчүн. Бирок азыр мен ойлоп атам, ушул жылы бизге берсе да абдан аз берет. Биз элди сакташыбыз керек да. Анын айласы жок, ошо спутникти пайдаланабыз. Абдан бул коронавирус, ковид деген ушу изилдөө, мындай доказательный медицина деп коет да, өзгөрүштөрдү киргизип калды да. Изилдөөдөн өтпөгөн дарылар пайдаланып баштады. Айла жок, бирдемке бериш керек да адамга өмүрүн сактап калыш үчүн. Анан убакыт жок болгондон кийин вакциналар убакыт жок. Алар мунун 2-3 жыл. Жок дегенде 2-3 жыл. Негизи бир 5 жылга чейин изилдөөдөн өтөт. Анан 10 жылдан кийин эмне болот, биз да билбейбиз да. Кайсы жагына дененин таасир берет. Ошол жагын биз билбейбиз бүгүнкү күндө. Бирок мындай польза выше, чем риск деп коет. Ошол себептен азыр мен ойлойм Pfizer, Moderna, Sputnik, Кытайдын вакциналары бар. Алардын баарын азыр жол ачып бериш керек. Башка азыр бүгүнкү күндө айласы жок да. Анан ушул вакцина маселесинин айланасында кандайдыр бир саясат жүрүп жатпай элеби? Мисалы, биз ушул коронавируска каршы кандайдыр бир таасир бере турган вакцинаны алгантабызбы, же ушул саясий мамилеге дагы? Биринчи эми саясат айтып атпаймынбы? Биринчисинен бул фарм компаниялар күрөшүп атат. Фарм компаниялардын негизи булар кээ бир Россиянын компаниялары фарм синтез же фарм стандартты алсак, алардын бюджети биздин мамлекеттин бюджетинен чоң керек болсо. Ошол себептен булар абдан мындай лоббиси күчтүү. Бул деген саясатка айланып калат да. Анан болбой эле мына биз карап атабыз, мына Америка, Россия, Китай негизи жарышып эле, ким күчтүү, ким чоң деп эле, кимдин экономикасы чоң деп, күчтүү деп жарышып эле саясат да бул. Азыр вакцина деле ошондой болуп калды да. Россия өзүн көрсөткүсү келет. Тигилер жок, силер жакшы товар чыгара албайсыңар деген сөз менен биз силерди мындай рынокко киргизбейбиз.
алар деле пайда мындай прибыль алып калышат да. Бул абдан мындай чоң саясатка айланып калат да. Анан бул саясатка айланганда биздин жетекчилер да кошулуп калат. Өкмөттөгү болобу, саламаттык сактоо министрлигинде болобу, биздин дарыгерлер болобу, эксперттер болобу, ошолор баардыгы аралашып калат да. Болбой эле. Бирөөлөрү азыр айтат, жок, спутникти пайдаланбагыла. Алар мындай изилдөөдөн өткөн жок. Экинчилер айтат, Pfizer кымбат, аны пайдаланбагыла деген. Ошондой ар кандай мненияларды менин оюм боюнча буларга баардыгына азыр мүмкүнчүлүк бериш керек. Биз саясатты токтотуп, элдин өмүрүн ойлошубуз, жашоосун ойлошубуз керек да. Ошондой. Акыркы суроом болсун, анан негизи ушу вакцинациянын айланасында Кыргызстан Россияга ыктаган жокпу? Кандайдыр бир мамилени чыңдоо үчүн балким? Ошого мына ачык эч ким айтпайт. Биздин жетекчилер жок, биз мындай эле жол менен жүрөбүз. Бирок болбой эле көрүп атабыз да. Сиздин пикириңизде кандай болуп атат? Көрүп атабыз, кандай суроо болсо ошол жака барышат. Москвага барышат. Азыр ЯЭСке киргенбиз. Аякта өзүнчө бир дарылардын политикасы чыккан. Биз бир мындай жол менен жүрүшүбүз керек да, алар менен чогуу деген бизди мындай тосуп койду. Ошо мыйзамдар менен. Анан болбой эле менин оюм ошо Россия жака тартат да. Тартат, анан болбой эле кандай эмне кылбасак деле биздин мамлекетке ошо спутник келет деп ойлойм. Рахмат, Айбар мырза. Ушуну менен биздин сереп берүүбүз соңуна чыкты. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.